Assalamualaikum ağayneme. Bana bugün nasip buyurup dep Ulu kalemgerimiz Aytmatov'un muzeyine, Çıngiz Aytmatov muzeyine gelip bir ziyaret kılıp geldik. Aytmatov'da Çıngiz ağabeyimizi sağıngandan deyip ayta içmen. Ana mına o muzeydin bul eme bul uydu mına bilmegenlerge aytıp koyayım. Ulu жазуучу 86 1986 gelip yaşay başlagan. Anan göz ötkөнгө 2008-жылга чейин жашаганда анан кийин ушунuydu Элдар уулу ошол Чыңгыз агабыз өзү барда кандай болсо ошондой кармап калууга аракет кылып келатат. Ушу мындай айтканда ошо Элдардын жеке өзү кармап өзүнүн көзөмөлүндөгү музей да, бул эми жеке музей. Мына улуу жазуучубуздун коногу болгон мындай сүрөттөр, ошол өзүнүн убагындагы мебелдер, картиналары өзү илдирген ошол убактагы Сүймөн Чокморов мына күз деген картинасы турат. Айтматов жыттанат да, Айтматов жыттанат. Мына биягы сануз элекен душ тиги бунусу. Мына жагы бир үй болгон. Мына залкарлар, залкарлардын сүрөттөрү. Айтматов баягы Байдыкем айткандай, Чыңгыз кайда? Лондон, Парижде дегендей ошол дүйнө кезип жүргөндөгү сүрөттөр. Мына эмне деген гана сүрөттөр жок. Мына жап-жаш кезинен тартып эмне деген сүрөттөр. Мына кандай сүрөттөр, кандай сүрөттөр. Мынакей. Айтматов, Айтматов. Ай, шолок. Жоқ, это же Луи Арагон. Луи Арагон. Луи Арагон. Fransız yazıcısı. Onu көрсөтүп койчу. Evet, Cemile'nin tam Мына көрсөтүп койчу орос. Эки устаты, Чыңгыз Айтматовдун эки устаты. Саякбай Манасчы. Анан Луи Арагон, мына тушоосун кескен Жамиланы дүйнөдөгү теңдессиз махабаттын баяны, улуу баяны деп жазган киши да. Анан мына Чыңгыз Айтматов да жап-жаш кези. Так. Üstün kravatla çaldı. Так. Дерсийлер көрсөт. Таптаза экен, жакшы кармап атыптыр. Таптаза. Onun dakika başlıyor. Murun bul bölümde çok bolsa ya, kabul etmesen. Şu can eкен de. Mına elçilikteki giyimi kodayım. Kol жазмалар eкен. Ama o şu mıncırı bu. Өзүнүн кол жазмаларын көрсөтчү. Мен да тамашалап колом, мен да кол жазмамды киши окуй албайт. Мен да Чыңгыз Айтматовдаймын деп тамашалайм да, мына кол жазма кандай иштеген, ай. Жазам деген жигиттер, кыздар, карачы канча чийгилеп иштеген. Мына кызыл ала кылганда оңдогон. Кандай эмгек. Мына алган орден медалдары. Кайран агабыздын мына туфли кийими дегендей баары ордунда турат. Могуна карап койчу мына. Мына иштеген жазгандарын. Не деген кол жазмалар. Толстойдун дагы почерк ушундай болгон экен да. Толстойдун дагы. Ушебе арба ушул компьютер билбейм дечү экен, машинада анды билген, компьютерди билбейт, анан кол менен жазган да жалаң. Кийинки мына интернет гүлдөп калганга чейин эле жашады, бирок кол менен жазды да. Так. Кол менен жазган, анан интернет билбейт, анан машинада билбейт арган. İş vermezler.
Шахтай бөлмөдө иштегенде бул жакта жубайы машинка менен. Бул өзү Мариям эже машинка менен жардам берчү экен. Өзү кийин мурда да канча жолу келдик мына. Эмне деген китептер ошол иш бөлмөсүндө. Мына конокторун, сырттан келген конокторун кабыл алып. Мынакей. Мына өзүнүн чыгармалары, жалаң өзүнүн чыгармалары. Дүйнөгө которулган мына. Айтматовдун кенчи. Муй Арагон турат бул жерде дагы мына Кайран агабыз иштеген стол. Мына. Ушул жерде отуруп жазган. 86-жылы келгенде андан бери Кассандра тамгасы тияк-биякта жүрүп жазды. Анан тоолор кулагында кайсы бир главалар ушул жерде жазылган да кийинки чыгармалары. Кылым картар бир күн болсо 80-жылы чыкты. Андан менен ошо кылым картар бир күндө Айтматовдун чыгармаларын хан тегири деп эсептейм өзү. Эң мыкты да жанагы эпопеяларды пресстеген чыгармасы да. Мына. Улуу калемгердин арбагы ыраазы болсун, биз албетте Чыңгыз абабызды сагынабыз, жакшы көрөбүз. Анан дайыма ошо кишиден дух алабыз да биз. Айтматов бар деп, дүйнөгө Айтматов деп чыгабыз. Айтматов дегенде Айтматов деп баары кыйкырышат биз барганда. Ошондой биздин чоң кудуретибиз Айтматов. Улуу рухубуз. Арбагы ыраазы болсун. Мына агайын мен менен кошо келди. Дайыма мени менен жүрөт да. Мен дагы кесинде ечидим да, залкарларды ечидим дегендей. Орозалы Жапар уулу атактуу Кожомкул Алп бабабыздын түз урпагы да, чөбөрөсү. Анан азыр чогуу келди эле. Анан бир айта турган маселе ушул жерден эске келип атпайбы? Бул Орозалы былтыркы жылдын жыйынтыгы менен мына жаш жазуучуларга Айтматовдун сыйлыгын, жаш жазуучуларга бериле турган Айтматов атындагы сыйлык бар. 100 000 сом акчасы менен. Ошо тапшырылды. Былтыр ошо лауреаты болду да. Анан сен дагы ушул Чыңгыз абаңдай чоң жазуучу болду ылайым. Мына жерге чогуу келип атганыбыз да жөн эмес. Айтматовдун руху бар баатыр. Анан ушул Айтматов деп жүрөбүз баарыбыз. Жазгандын баары Айтматов болобуз деп жүрөбүз. Ошон үчүн сен келечегиң алдыда ошол улуу калемгердин сыйлыгы бут болуп, ошол жолунда Айтматовдай элиңе эмгек кылып, дүйнөгө адабиятка кызмат кыл. Аманчылык болсун. Мына Айтматов колун тийгизип койчу. Улуу агабыздын столу мына. Ручкасын кармап дегендей, жакшы. Бөлмө ушул Чыңгыз агабыздын уктай турган, эс ала турган бөлмөсү, ана күнүнкүдөй да, мына карабайсыңбы? Испидолласы, радиосу да турат бул жерде, ушуну угуп кайран киши. А киши эмес жазуучу, жазбай жүрсө дагы жазып жүрөт деген фразасы бар. Уктап атып да жазса керек эми, ошондой болот экен да. Калемгер деген ушул уктап атып да дүйнө менен, аалам менен сырдашат. Ушул агабыздын уктаган, эс алган бөлмөсү. Түрктөр тарткан да мына эмени Кызыл Жолдук жалжалымды. Кийин Ашкем, Делбирим деп Ашкем которду. Делбирим деп эң жакшы угулат да. Ушулар тарткан киносу жагат мени. Чындыгында Туркан Шорай деген атактуу актриса ойногон. Мыкты тартылган да. Мен ушул кайра көрөм, менде записи бар. Абдан мыкты тарткан. Айтматовду киного тарткан эң жакшы кинолордун бири ушул түрктөр тарткан Кызыл Жолдук жалжалым. Абдан жакшы. Мына киребериштеги китептердин эсистери, мына киребериштеги Астана косо экен да. Жакшы. Мына таяка журт экен, атасы, апасы Төрөкул, Нагим апай, Төрөкул абабыз, анан мына сүрөттөрү, абыл мынабы тай атасы, тай экелер экен. Көрдүңбү тай энеси? Булар сүрөттөр. Жакшы. Жүрүп. Эс алып калдык баары. Абалыкка учурашкандай болдук да. Элдарга азыр жок экен, жолуга албай калдык. Биринчиден улуу калемгердин мураскору, кенже уулу Элдар мырза. Экинчиден мынабы музейдин ээси да, директору деп коет, жетекчиси.
Абдан жакшы иштерди улам кеңейтип аттыр. Мунун үчүн карабайсыңбы? Өзүнүн жанагы фантазиясы да мыналарды жакшы кайрадан дагы кошуп, анан эң башкысы таптаза ошол күнү бүгүнкүдөй кармап келаткан Элдар мырзага рахмат айталы. Ата бабабыздын арбагы коштоп жүрсүн, улуу жараткан колдосун, өмүрү узун болсун. Элдар мырзага рахмат айтабыз. Мына эми улуу жаратканда бар да, ошол Айтматов Чыңгыз агабызды эсте кел, көр деп атат окшойт да мени. Эми мен канча маселелерди айтып жүрөм. Мына мен корозу, агороту деп коелу мурдагы боюнча. Анан мына илгерки курулган, Союздун убагында курулган бассейн экен. Анан канча жыл болду эми ошондон бери иштебейт. Анан эң мына сурамжыласам бир жерге мамлекет эми келген делегациясын алып келип атат, бирок бир тыйын да төлөбөйт экен. Эми бул кандай карайт? Мына министрлер кабинетинин жетекчиси Акылбек Жапаровго кайрылат элем. Эми баарын эле президентке айта беребиз. Эми Акылбек Жапаров бир жолун таап, уш жерге мына бассейнди жаптырып салып, бу жерди газон кылып бир башкача, мындай дүйнөлүк деңгээлдеги киши бул биздин көрөр көз урух байрагыбыз болсо Айтматов. Анан коросунда көп киши келсе ушу кагырап бассейн турса, илгерки совет мезгилиндеги бассейн. Уят го дейм тууганым. Болбосо элден акча чогулталы, анан уш жерге бир ашар кылып башкача иш жасап, элдарга жардам бербесек болбойт экен да. Эми булар келген бир тике белеттин акчасы менен өзүлөрү жанагы бутуна кийген тиги тазалык тиги эле жумуштарына кетет дейт. Анан мына коросу болсо жакшы экен. Могу туя бактарды элдар өздөрү тиккен экен, бул кызматчылар айтып атат былтыртан. Анан калган мамлекеттен бир жардам жок экен. Ушунусу чатак экен чынында. Анан эми мынабу Дарбасанын сыртынан да көрөлчү. Келатканда аябай комсоо көрүндү да мага. Комсоо көрүндү. Эми мына улар дагы эскирип, мына дубалдарды дагы бир жаңылаш керек экен. Дизайн жасап, баягы тил менен айтканда, бул жерге бул кыргыз эли жашап турганда Айтматовго келе берет издеп, дүйнө келет. Биздин мамлекет жашап турганда туугандар. Ошон үчүн бул келечек. Муну оңдош керек, кайра колго алып. Болбосо мен бир атайын бир ыктыярчылардын коомун түшүп алып жардам беришибиз керек экен акча тыйындан. Мына Дарбасанын сырты. Мына дубалдардын баары тетигип түшө баштаптыр. Мына карасаң, келсең орос. Мына надпис орусча айтканда. Айтмат муну эмне улупа менен окуйбу эми. Муну дагы чоң кылып уш жерге бир келатканда пано жазап, жанагыдай көрсөтмө чоң. Бул мамлекеттин иши да, мамлекет колго алыш керек. Маданият министрлиги бар. Алтынбек мырза бир келип карасаң болобу бул жерде, иним. Алтынбек министр, маданият министри бир кол кабыш кылып Айтматовтан эми биздин сыртка барганда Айтматов деп кыйкырабыз, Айтматов менен дүйнөгө даңктанабыз. Кыргызстан деген мамлекет эмараң таанылып атат, азыркы президенттин арты менен таанып атат. Болбосо дүйнөдө Айтматов демейинче Кыргызстанды билбейт. Анан биз Айтматовго ушундай мамиле жасасак, биз арбак кечирбейт тууган-ай. Бул министр карашың керек экен муну, карачы. Мен бул жерге жөн келбеп турбуз да, Айтматов буйрук бергендей келиптирбиз, арбага буйрук бергендей.